Салам, кыздар! Бизде дагы бүгүн распаковка. Так, мектепке керек нерселер заказ бердик элек, азыр биргеликте ачып көрөбүз. Бүгүн биринчи посылкабыз. О, ушундай болгон пенал заказ берген элем. Лабубу аябай чоң экен. Так, азыр сапатын биргеликте көрөбүз. Вау, сонун экен. Мынакей, кармаганда аябай жагымдуу, жакшынакай, сапаты жакшы пенал экен. Андан кийинки посылкабыз. Так, бул ушундай наклейкалар болчу. Кызым суранганынан алган элем. Мынакей, эки түрдүү. Азыр бирөөсүн ачып көрөйлү. Так, ичинде ушундай болгон түрдүү наклейкалары бар экен, мынакей, кыздар. Так, канча барак билбеймин, бирок наклейка аябай көп экен, мынакей. Так, экинчиси деле ичи ушундай эле болсо керек, тоже сапаты жакшы экен. Плюс кошумча мындай стикер сыяктуу иле турган бөлүкчөлөр дагы бар экен. Кийинки биздин посылка. Так, бул дагы биздин, так, ручка болчу, Лабубу, беш штук. Так, ичинде алты штук ручка бар экен. Мынакей, анан плюс кошумча дагы запастары бар экен, ар биринде ар кандай сүрөттөрү менен. Мынакей, кошумча, так, где-то 10 штук запасы бар экен. Тоже жакты, сапаты жакшы экен, кыздар. Так, кийинки биздин посылкабыз. Так, суу ичкен бутылка заказ берген болчумун кызыма. Бул дагы Лабубу, ушундай цветте, аябай чоң экен. Кичинерээк келет деп ойлодум эле, почти, билбейм, 1 литрдей эле көрүнүп турат. Объем негизи канча экенин билбейм. Нет. Так, ичинде трубочкасы менен мындай немеси бар экен, илмеги бар экен. Мынакей, мындай кылып илип алганы болот экен. Тоже сапаты жакшы келди, мага жакты. Бул жерде, так, резинка заказ берген элек, ошол окшойт. Бул дагы, так, Лабубу экен. Негизи азыр биздин распаковкабыз полный Лабубу болуп кетти. Так, жакшы кармайт экен. Мектепке сумка заказ берген элем. Аябай чоң көрүнүп жатат өзү. Кичинекей размер берген болчумун же ушундай болобу? Менин кызым эми 6га чыгат, ошондуктан че-то сумка чоң көрүнүп жатат. Так, ушундай болгон брелочиги бар экен, кроме. Жакшы көрүнүп жатат. Арты ушундай болуп, ушундай экен. Так, анан азыр эми мындай ичинде эч нерсе жок, ошо жалпак көрүнүп жатат. А так ичин толтуруп, тетрадь эме сала турган болсок, жакшынакай эле болуп турчудай. Тоже сапаты жакты. Мынакей, түбүндө мындайлары бар экен.